Кыргыздын каада салты каныбызга сиңген, кыргыз көзүбүзгө көрүп, биздин ашпозчу Нургүл эжекебиз тамакты аябай даамдуу жасайт, балдар аябай жакшы көрөт. Ушундай чакан бала бакчаларга орун ээлебейт. Уроки кулинария с детьми дегенибиз бар, өзүлөрүбүз кекс жасайбыз, булочка жасайбыз. Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык, Кыргызстанда азыркы учурда лицензиясы жок үй тибиндеги бала бакчаларды ачууга уруксат берилет. Биз азыр ошондой бир бала бакчалардын бири менен таанышып көрөбүз. Келиңиздер, кош келиңиздер, ичине кириңиздер. Көп, мындай көп деле каражат, аябай көп каражат жумшалат деп айта албайм. Өзүңүздөрдүн каалооңуздар буну деген сүйө билиш керек жумуштучу. Мен бизнес катары көрбөйм, бул менин жашоом, уже жашоомдун бир бөлүгү. 20 жылымды ушу балдарды тарбиялоо менен келатам да. А это какая буква? М. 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 Буква, да? В. Как это? Зуб. Весна, вишня, весна. Билимтайды чоңойткула деген ата энелердин суроосу көп, ошону да караштырып атабыз. Андан тышкары да жеке ишкер жөн эле мындай билип билбей эле ачып албастан, көп азыр тренингдер көп, окуулар көп, ошого барышын мен сунуштайт элем. Бул дагы жата турган жерибиз, бияк жагыбыз. Да, футболки все в теплом. Мына бул жерибиз жата турган жерибиз, чакан жерибиз. Кичине кичирээк балдарга да булчу, запасной, пока биягыбыз деле толо элек. Бүт ушу беш комнатанын баары тең балдарга ылайыкташтырылган да, бүт баары теңчи. Өзүлөрү сабак өткөндө ушу бөлүп бөлүп өтөбүз, тамак ичкенде да бөлүп өтөбүз, прогулкага чыкканда дагы. Кудай буюрса дагы кеңейип, расширение дагы алдыбызда турат. Биздин бала бакчага Арча Бешиктен келгендер бар, Пишпектен келишет, Ак Ордодон келишет көбүнчө. Бул жерге дагы 20 балабыз батат. Бул чоң группаныкы. И раскладной бешөө чыгат да, кичирээктери жатат, андан кийин чоңдору. Анан бул керебет дагы эмнеси менен жакшы экен, ушундай чакан бала бакчаларга орун ээлебейт да, орун ээлебейт. Жыйнап коебуз, кайта эме кылып коебуз, биягыбыз рабочий зона болуп калат. Нравится. Показали все. Воротник, покажи. У вас на куртке есть капюшон? Балдардын жанакы сүйлөө речинин кечеңдеши көп, балдар көп кездешет да. Анан кийин бизге дагы бир эки үч бала келди эле. Негизи жеке менчик бала бакчалар, мамлекеттик бала бакчалар негизи алыш керек балдарды, алып, жана социализация деп коет, коомго кошуп, балдарды сүйлөө речин биз логопед менен жеке заниматься этишип, жакшы жыйынтыкка келип атабыз. Сүйлөп калып атышат балдар, жанакы өзүнүн тейлөөн навыки деп коет, ошолордун бүт баарын тең аткарып атышат. Анан ата энелерге да кайрылып кетмекмин. Бизде кыргызда кандай коомдо, ой, мунун атасы кеч сүйлөгөн, апасы кеч сүйлөгөн деп эле көп көңүл бурбай, ошол убакытты өткөрүп ийебиз. Ошого тыкыз көңүл буруп, медикаментозный лечение менен биргелешип, тарбиячынын күчү менен, жанакы логопеддин күчү менен тилдерин чыгарышыбыз керек да балдардынчы. Через творчество раскрываю детей. Эмебиз бар, сахналаштырып, өзүлөрү жанакындай сценка ойношот. Анан кийин уроки кулинария с детьми дегенибиз бар, өзүлөрүбүз кекс жасайбыз, булочка жасайбыз, өзүлөрүнүн полниктерине ошондой жасатабыз да. Ар бирине жекече мамиле кылабыз, үйдөгүдөй таза, балдардын курсагы ток. Балдарга атайын сүрөтчү жалдап, сүрөт тарттырганбыз. Могу жерде кыргыздын каада салты каныбызга сиңген, кыргыз көзүбүзгө көрүп турсун балдар деген, билсин. Келиңиздер, мынакей биздики өзүнчө тамактануучу жай кылдык. Биздин ашпозчу Нургүл эжекебиз тамакты аябай даамдуу жасайт, балдар аябай жакшы көрөт. Анан кийин бүт баары тең шартка ылайыкталып, мынакей бул өзүнчө жана товарный соседство деп коет, бизди да ошо санпинден окуткан. Бул жерде сүттөр өзүнчө турат, кисломолочный продукты деп коет, кефир, творог, аны деген биз деген термический обработка кылып, тамактарга жана булочкаларга кошуп беребиз, пирог жасайбыз, овощибиз өзүнчө, эттерибиз өзүнчө.